Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер үчүн «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору. Мен Ислам Калдаевмин. Мекендештер, сиздер билгендей, биз, Кудай буюрса, Россия мамлекети менен 4-5 жылдан бери иштешебиз. Ошондой эле биз болсо мынакей Польша, Германияны дагы колго алдык. Кимде ким ошо Германияга, Польшага, Россияга иштегенди каалаган болсо, ар кандай шарттарга байланыштуу иштеп келем деген ниетиңиздер, пландар болгон болсо, биздин «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбооруна кайрылып, биздин WhatsAppка жазыңыздар. Баардык суроого биз жооп берүүгө даярбыз. Биздин WhatsApp номерибиз бул болсо +996 508 888 230 номеруна жазсаңыздар, баардык суроого бизден жоопту аласыздар. Ошондой эле, урматтуу мекендештер, биздин YouTube каналды дагы колдоп, лайктан басып, көп көп, ошондой эле поделиться кылсаңыздар дагы, бизге дагы жакшы болот. Ошондой эле жумуш издеп жүргөн мекендештерге дагы жардамы тиет, себеби биздин YouTube каналдын алгоритми ошондой. Эми, урматтуу мекендештер, бүгүнкү чыгарылышта эмне жөнүндө айтып бермекчимин? Бул болсо биздин Россияга баруунун жолдору. Россияга кантип барабыз, кандай жол менен барабыз, биринчи пландагы жумуштар кандай болот, ошондой эле экинчи пландагы жумуштар кандай болот, биринчи пландагы жумушка барып алып, экинчи пландагы жумушка кантип өтүп кетсе болот, ошол тууралуу сиздерге ушул видеодо айтып бермекчимин. Андыктан баардыгыбыз ушул видеону акыр аягына чейин көрүп, лайктан басып, колдоп, бөлүшүп коебуз. Эми, урматтуу мекендештер, «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору Россия мамлекетинин 4-5, ошондой эле чоң чоң компаниялар менен, завод, фабрикалар менен келишимдерибиз бар. Ошол келишимдердин негизинде биз мекендештерди жумушка орноштурабыз официалдуу түрдө. Бизде, жогоруда айткандай, биринчи пландагы жумуштар, ошондой эле экинчи пландагы жумуштар деп биз айтып келебиз ар дайым. Биринчи пландагы жумушка кимде ким баргыңыз келсе, бул болсо ошо шарттары жок биздин мекендештерди биз жардам берип, айлыктын эсебинен жол акыны төлөп беребиз. Ошо менен жол акы менен учуп барып же болбосо минивендер менен барып, ошол биздин биринчи пландагы жумушка барып каласыздар. Алар болсо проработка компаниянын тоок эттери, балык эти, колбаса, теплица же болбосо тамак аш өндүргөн складына барасыздар. Жатаканасы бекер болот, тамак ашы бир маал бекер болот. Айлык акысын өз убагында экиге бөлүп берет, ар айдын 15инде, 30унда берет. Анан дагы жума сайын аванс алып турсаңыздар болот. Ошол проработка компания аркылуу барып алып, иштеп, Россияга тиешелүү документтин баарын чогултуп, анан кийин экинчи пландан жумушка өтүп кетсеңиздер болот. Бул болсо нан заводу, Шереметьево аэропорту, соус чыгарган завод, цехтер, чай заводу, гипермаркет, супермаркет жана башка жумуштар. Ошондой эле бизде экинчи дагы бир жакшы, күчтүү компания бар. Бул болсо Мегастар компаниясы. Мегастар компаниясы болсо Тула областында чоң машина заводу бар, Хавал деген машина чыгарат. Ал жака дагы көбүнчө мырзаларды чакырабыз. Мырзалар дагы шарттары жок болуп атса, биз аркылуу барып иштеп, ошол 35 күндөн кем эмес иштеп, акчалардын баарын чогултуп, документтин баарын чогултуп, анан биздин экинчи пландага өтүп кетсеңиздер болот. Бул эң сиздерге экономдуу, үнөмдүү, ошондой эле сиздерге эң пайдалуу жанагы биздин сунушубуз. Себеби деген бүт баардыгы мыйзам чегинде болот, бүт баардыгы мыйзам чегинде болуп, бүт баардыгы оңуна чыгат. Андыктан ушул жолду тандаңыздар. Биздин бул сунуш сиздерге, мекендештер. Андыктан ушул биздин +996 508 888 230 номеруна жазсаңыздар, баардык суроого жоопту аласыздар. Ошондой эле бизде Германия бар, ошондой эле бизде Польша бар, мекендештер. Ага дагы кайрылсаңыздар, ал тууралуу да айтып беребиз. Бизде айлык акылар 3300дөн 4000ге чейин, 4500ге чейин чыгат, мекендештер. 6 күн иштеп, бир күн эс аласыздар. 5-2 иштеген жери да бар. 12 сааттык жумуштар болот, анын бир сааты ужинге же обедке бөлүнөт, мекендештер. Анан кийин ошо 11 сааты айлык катары жазылат. Россияда болбосо Мегастар компаниясында 8 саат иштейсиздер машина заводдо, 5 күн иштеп, 2 күн эс аласыздар. Бүт баардыгы официалдуу, туруктуу жумуштар. Андыктан келиңиздер, колдоңуздар, жазылыңыздар. Ал эми Германия, Польша боюнча өзүнчө кийинки биздин видеодо маалыматтарды беребиз. «Жакшы иштер бар» долбоору 4-5 жылдан бери биздин мекендештерге жардам берип келебиз. Лайктан басып, комментарий калтырыңыздар, баардык суроого жооп беребиз. Азырынча биз элден эч кандай услуга ала элекпиз. Ошол себептен бизден пайдаланып, барып иштеп калыңыздар, мекендештер. «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруп долбоору ар дайым сиздер менен. Биз болсо, Кудай буюрса, ошо Инстаграмда барбыз, Фейсбукта барбыз. Бизди колдоп, ар дайым биз менен болуңуздар. Менин каттоочуларыма ар дайым ыраазычылык. Жакшы комментарий калтырып, лайктан басып, «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруп долбоорун элге жайылтканга чоң өбөлгө болосуздар. Баарыңыздарга рахмат. Биз сиздер менен ар дайым, жакшы иштер бар, жумуштарга конуштуу долбоор ар дайым сиздер менен. Бизди колдоп, коштоп туруңуздар. Андыктан эмки биздин Германия, Польша боюнча чыга турган видеобузду көрүп, ошого дагы лайктан басып, күтүп туруңуздар. Сиздер үчүн жакшы иштер бар, жумуштарга конуштуу долбоору. Мен Ислам Калдаев.